Салам, достор! Сиздер менен мен, Тарих Хасанова, интернеттен акча табуу каналы. Биз бүгүн сиздерге аирдроптор жөнүндө тааныштырып кетейин деп атам жана ошодон түшкөн акчалардын жыйынтыгын көрсөтүп берейин деп атам. Мына, биздин Латтокен биржасына бир канча заданияларды аткарып, мына ушундай 77, 78 доллар акча иштегенге мүмкүнчүлүк түзүп берди. Эми ушул акчаны биз чыгарайын деп атабыз Binance биржасына. Binance биржасынан Payeerге чыгарып алсаң болот, ошон үчүн Binanceга чыгарам. Биз бул жерден Трондун адресин алабыз. Ал үчүн биз «Вывод» деген жерди басып, мына ушул жерди басып, скопировать кылып алабыз. Анан кайра Латтокен биржасына кирип, мына бул жерге адрести коебуз дагы, «Отправить все» дегенди басабыз. Анан мына ылдый дагы көк сызык, «Отправить Трон», ушул жерди басабыз. Ага чейин биз бир жолу адресибизди текшерип алышыбыз керек, себеби бир жерден ката кетсек, акчабыз келип түшпөй калышы мүмкүн. Мына бул жерден да текшеребиз, туура эле которуп атабызбы. Мына, биздин комиссияга бир трон алат экен. Мына, «Подтвердить» кнопкасын басабыз, күтө турабыз. Мына, СМС келет, аны жазып туруп чыгарууга коебуз, «Окей» кнопкасын басабыз. Мына, достор, биздин акчабыз 10 мүнөттүн ичинде Binanceга келип түштү. Мен ал жерин токтотуп койдум. Мына, Binanceда 134 бар болчу, азыр загрузка кылабыз. Мына, 1048 трон болуп калды. Өзүңүздөр көргөндөй, трондун ценасы аябай өсүп атат. Көрүп атасыздар, 26%ке өсүптүр. Мына, достор, бизге 914 трон чыгарганбыз. Бул бизге азыркы цена боюнча 6068 рубль акча болот экен. Мына, биз ушундай акчаны без вложения, жөн гана бир канча өздөрүнүн шарттарын аткарып иштесек болот. Кандай кылып десеңиздер, азыр мен көрсөтүп кетем. Сиздерден сураныч: каналга катталып, лайк басып, суроолоруңуздар болсо, комментарийге жазсаңыздар болот, жооп берем баардыгына. Анан мен сиздерге ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр демекчимин, себеби мен азыр бир канча ушул криптовалюта боюнча сиздерге түшүндүрүп кетем. Ага чейин сиздер каналга катталып коюңуздар. Менин YouTube каналымда описаниясына кирсеңиздер, менин Телеграм каналым бар. Мына, азыр көрсөтөм. Мына, ушул жерди басып киресиздер. Телеграм каналыма кирип, ошол жактан жаңы раздачаларды, акыркылары жаңы раздачалар, ушуларга катталып, анан иштесеңиздер болот. Эгер сиздерге криптовалюта менен иштеген аябай кызык болсо, сиздер мына бул жакка чат бар, ушул чатка да жазып, суроолоруңуздар болсо, берсеңиздер болот. Мына, профилди карасаңыздар, ссылка бар, ошол ссылка менен кирсеңиздер, WhatsApp группа деген бар, ушунун үстүнөн басасыздар. Басып, биздин WhatsApp группага кирип, кененирээк криптовалюта, раздача, аирдроп жөнүндө үйрөнсөңүздөр болот жана башка рубль менен иштеген да сайттар бар, ошолордун баарын ушул жактан үйрөнсөңүздөр болот. Баардыгы бекер. Кирип үйрөнүңүздөр, баарыңыздарга сунуштайм, себеби. Криптовалюта — бул биздин келечегибиз, бул биздин келечектеги акча. Мына бул жерде акыркы ссылкалар, ушул жактан иштесеңиздер болот. Мен азыркы акчаны, азыркы 78 долларды мына бул Латтокен деген биржадан иштедим. Бул биржа мындай караганда криптовалюталардын базары. Мен ушул жактан чыгарып алдым акчаны. Азыр балансымда 1 доллар, 1,5 доллар акча турат. Дагы түшсө, дагы чыгарып алам. Ал үчүн биз мына биринчи бул жерде верификациядан өтүшүбүз керек паспорт менен. Бул паспорт менен өткөндүн бир эч кандай коркунучу жок, себеби булар биздин өздүгүбүздү жана чыныгы адам экенибизди гана текшерет. Ошол чыныгы адам экенибизди гана текшерип, верификациядан өткөндөн кийин анан биз заданияларды через Телеграм аркылуу аткарабыз, Телеграм бот аркылуу аткарабыз. Боттон бул жака акчабыз түшөт. Мына бул жерде акыркы ушул Латтокенден дагы бүгүн эки раздача болду. Бирөөсү бат эле бүтүп калды. Мына бирөөсүнө биз катталабыз, катталсак, азыр да катталсак болот. Старт кнопкасын басабыз. Мен аткарып койгон үчүн мага ал андай задание берилбейт. Азыр мен задание аткаргандарымды силерге көрсөтүп берем. Бул ботто кээ биринде адам аябай көп болгондуктан, жанагы бот кечирээк иштеши мүмкүн. Сабыр кылып күтүп, заданияларды толук аткарганга аракет кылыңыздар. Мына биринчи биз ссылка менен киргенибизде мына «Дони» деген жерди басабыз. Басып, мына Твиттер, Телеграм чатына, Телеграм каналына, Инстаграм аккаунтуна, Твиттерге кирип лайк басабыз, комментарий жазабыз, ретвит кылабыз. Баардыгын ушул жерден көрүп аткара берсеңиздер болот. Мына ушуларды баардыгын бир мүнөттүн ичинде эле аткарып бүтсөк болот бат баттан. Анан бир мүнөт убактыбызды бөлүп, аябай сонун акчаларды иштесек болот. Бул башында аябай кыйын сезилет, үйрөнүп алсаңыздар, эң жеңил жумуш. Акырында бул жерде бүт заданияны аткарып бүткөнүңүздөрдөн кийин өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды берет. Ошондо сиздер заданияны аткарып бүткөн болосуздар. Анан, достор, каналга катталып, лайк басып, комментарий жазып, подписаться болуп коюңуздар. Анан мен жаңы жаңы раздачаларды, жаңы жаңы интернет жумуштарын чыгарганга аракет кылам. Ошол, анан сиздерди баарыңыздарды WhatsApp группадан күтөм. WhatsApp группа дайыма ачык. Телеграм каналга да сөзсүз катталыңыздар, себеби биринчилерден болуп раздачалар ушул жака жүктөлөт. Ушул жака түшкөндө эле сиздер аткарып, шарттарын аткарып койсоңуздар, сонун сонун акчаларды иштесек болот. Мен бир жылдан бери криптовалюта менен иштеп, ушундай раздача, аирдропторго катышып келем. Жакшы эле, көзгө көрүнөр эле акча иштедим. Баардыгы сонун, сиздерге да сунуштайм. Элибизде тынччылык болсун. Көрүшкөнчө, аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат.